Орусиянын Сочи шаарында 9 ноябрдан 13 ноябрга чейин күжүрмөн самбо боюнча кезектеги дүйнө биринчилиги өткөрүлдү. Турнирде Кыргызстан жалпы медалдардын эсебинде 93 өлкө арасында 2-нче орунду алган. Бул көрсөткүчкө жетишкенге Оштук балбандарын салымы өтө чоң. Себеби чемпионатка өлкөбүздөн 17 балбан барып 5 медал алса, анын 3-өсүн Оштуктар колго киргизди. Алардан 74 килограмм салмакта катышкан Бекназар Райымкул уулу өлкөбүзгө алтын медал алып берген. Ал биринчи орунга жетишиш үчүн биринчи түркмөн балбанын утса, жарым финалда өзбекстандык атаандашын жеңген. Акыркы беттешинде талай эсин упайлар аркылуу утуп, күжүрмөн самбодо Кыргызстан тарыхында биринчи жолу алтын медал уткан спортчу аталды. Белгиле кетсек, Бекназар ушуну менен 2017 жылы 3 мелдеште биринчи орунду алууда. Алгач Ташкентте Азия чемпиону болсо, Ашхабадта Азия оюндарында да алтын медал уткан. Биринчиден бул жеңишим биринчи кыргыз элим арнайм, анан кийинки ата энеме, туугандарыма арнайм. Бул жеңиш мен үчүн оңой келген жок. Кыйынчылык албетте, бул алтын алып оңой көрүнбөйт. Ар бир адамды окуп билип, анын чувствосун алыш ар бир спортсмен үчүн кыйын. Ошондуктан ошо 94 мамлекеттин арасынан биринчи медал алыш мен үчүн абдан эле кыйын болду. Себеби дегенде мен биринчи күнү ушкандыктан кыргыздардыкынан башка мамлекеттен кимдери флагтар ырдап атты, анан мен биздики ырдап айтты. Ошон үчүн мен намыстанып финалда ийгиликке жетиштим десем жараша. Ошондой эле Оштон барган дагы бир спортчу Орозбек Автандил уулу күмүш медал менен кайтты. Орозбек 62 килограмм салмак категорияда мелдешип, алгач 3 атаандашын утуп, баш байге үчүн болгон кармашта дүйнөнүн 2 жолку чемпиону орусиялык Рустам Талдиевге жеңилген. Ал ушуну менен дүйнө биринчилигине 4-нчү жолу катышууда. 2014 жылы Жапонияда 5-нчү орунду алса, 2015 жылы Мароккодо коло медал уткан. Өткөн жылы Болгарияда болгон чемпионатта да 5-нчү болгон. Мелдеш 90 мамлекет катышты, чемпионат мира болду. Анын ичинен биздин кыргызстандыктардан 20 участник бардык. 20 ичинен 5 балл ээлештик. Биринчи бирди алган бала Бекназар Райымкул уулу, экини мен алдым, Автандил Орозбек. Үчтү алган балдар бар дагы. Мелдеш аябай катуу өттү. Участник көп болду буга. 90 мамлекет. Буга чейин да 3 жолу барган чемпионат мирага. 90 мамлекет болгон эмес. Ошентип Сочи шаарында 5 күнгө уланган турнирде 1 алтын, 2 күмүш, 2 коло медал менен Кыргызстан талейлерин алдыга чыгарса, 90 өлкөнү артта калтырды. Белгиле кетсек, бул көрсөткүч азырынча Кыргызстан тарыхында эң жакшы болсо, бул алтын медал биринчиси болду. Жолдубай Айткулов, Нурсултан Абдикерим уулу, Ынтымак.